No, thank you, is what I should have said. I should be in bed. But temptations of trouble on my tongue, trouble's yet to come. One sip, Bad for me, one hit, bad for me, one kiss. Bad for me. But I give in so easily, and no, thank you, is how. Сөз саптайт, Ала Тоонун көркү деп кыргыз эли тең мактайт. Эки жаштын махабаты түбөлүккө жансын деп кыргыздын таланттуу тамашоочу жигити мына мынтип той баштайт. Кол чаап турабыз, меймандар. Сахна аркасында толкунданып күтүп турган биздин эр жүрөк мырзаны бул жерге чакырабыз. Күйөө бала, сиздердин шаңдуу кол чабыңыздар менен Илгиз жана күйөө жолдош, келип бериңиздер. Кол чаап турабыз, алаканыбызды аябайбыз, меймандар, кана. I know that you wanna dance, 'cause the music got you in a trance. Ал эми эзелтеден кыргыздын салты боюнча кыз кишини сөзсүз түрдө жеңелер алып кирет. Ал эми азыр бул жактан жеңебиз алып киргичекти сиздер бардыңыздар ордуңуздардан туруп бересиздер. Бүгүнкү той боюнча бир гана жолу сиздерден суранмакчымын. Кана, анда эмесе шаңдуу кол чабыңыздар менен Айжан кызыбызды алакан аябай кол чаап тосуп алалык. Гүлбүбү Орозкул кызы жеңебиз бул жерге киргизсин. Дагы да болсо алакан аябай кол чаап туруңуздар, меймандар. Эселегин белиңде, эркеледиң өмүргө, кадам таштап барасың балалыктан келинге. Кызым, кызым, канатым, учуулар санатым, бата дене узаттым, бактым бул берекем. Бактылуу бол, бактылуу болсо дагы түндүгүң бизден бөлүндү, бактылуу бол. Кана эми, ардактуу меймандар, бүгүнкү мааракебизди, салтанаттуу кечебизди официалдуу түрдө ачып алууга уруксат этиңиздер. Бир кадам чыгыңыз, мен сизге бир өзгөчө сөз кезек бергим келип турат. Толкунданбай, өзүңүздү жакшылап кармап туруңуз. Эжеке, мынакей бүгүн кызыңызды улуу турмуш жолуна узатып, кабыргаңыз кырчалып, эт жүрөгүңүз эзилип турган чагыңыз. Деңиз көркү кемеде дейт, кыздын көркү энеде дейт. Эшигин көрүп төрүнөт, энесин көрүп кызын өп. Асмандагы айга окшоп турат экен кыз бала. Кезеги келсе илгиздей болгон мыкты жигитке жар болот экен кыз бала. Отко жакын ыш күйөт дейт, энеге жакын кыз күйөт дейт. Ушул күнгө чейин сизге күйүп жүргөн кызыңыз бүгүндөн тарта башка кереметтүү бир үй бүлөгө жар болуп, келин болуп баратат. Эмесе жалпы, меймандар, ушул Айжан кызыбызды жарык дүйнөгө алып келип, бап эстеп, ак сүтүн берип чоңойткон Гүлзада эжекеме бир шаңдуу кол чаап берип коюңуздар. Жалпы энелер үчүн да бир кол чаап берип коюңуздар. Келиңиз эми, той куттуу болсун. Эгерде эки куда жакшы болсо дейт, ортосунан жорго каттайт экен. Ал эми эки куда жаман болсо, бири бирине зорго каттайт экен да. Ортоңуздардан жорго каттаган, көз тийбеген, сөз тийбеген, кирине кирбеген куда кудагыйлардан болуп жүрүңүздөр. Той куттуу болсун. Жалпы алакандар той ээлери жана куда кудагыйлар үчүн чабылсын. Чоң рахмат, ыраазычылык айталык. Келиңиз эми, жезде жолуна узатып атабыз. Караңыздарчы, кыргыздар кандай керемет калкпыз да, туугандар. Кыргыздарда дайыма эле майрам, дайыма күндө той болуп атат. Азыр керек болсочу, кыргыздар ушунчалык конок тосконго керек болсо жакшы экен да. Башка жактарга конок болсоң, мындай тосо албайт экенсиң да. Мисалы, мен сиздерге ошолордун бирисин айтып берейин. Оруска конок болсоң, сало жейсиң, өзбекке конок болсоң, пало жейсиң, корейге конок болсоң, итин жейсиң, кадимки кой сыяктуу союп жейсиң, кытайга конок болсоң, чаян жейсиң, арабка конок болсоң, халал жейсиң. А вот кыргызга конок болсоң, не жегиң келет, пожалуйста, любойун баарын жейсиң да. Тоок жейсиң, балык жейсиң, койдун сөөгүн кагып жейсиң, кичи үйгө баш тартылса, койдун мээсин чагып жейсиң, кородогу малын жейсиң, үйүндө 5-6 күн калып жейсиң, и еще ошого тойбой калып, калганын пакетиңе салып жейсиң. Мына ушундай керемет калкпыз, кыргыздын тойлорунан баарын жейсиң. Алдыңыздагы дасторкон бир гана сиздер үчүн жайылды. Рахмат. Канатын серпип учкан куштун коноор жери көл болот дейт. Ар бир ак тилектен ак сөздөр айтылса, ал нерсе сөзсүз түрдө кабыл болот дейт. Бүгүн бир гана ак тилегибизди эки жашка арнайын деп келип отурган кезибиз. Жалпы айтылган каалоо тилектин баардыгысы кабыл болсун дейлик. Анан дагы каалоо тилек демекчи, туугандар, бир тойдо мындай окуя болгон экен. Бир тамада той алып барып атса, бир апа чыгып алып таарынат экен баягы тамадагачы: «Эй, бала, бул жерде аксакалдар турат, карыган апаларың турабыз, сен эмнеге бизден биринчи жаштарга сөз берип атасың?» — десе, баягы тамада тайманбастан жооп берген экен: «Эй, апа, бул тост деген ажал сыяктуу, бирөөнө эрте келет, бирөөнө кеч келет», — десе, баягы апа чочуп кетип: «Айланайын, жаштарга эле берчи», — деген экен. Анысы кандай, туугандар, бүгүн каалоо тилек сөз кезеги бириңиздерге эрте келип калса, бириңиздерге кеч тийип калса, таарынмай жок. Бүгүн баардыгыңыздар тең той ээлеринин эң сыйлуу жана жакын конокторусуздар. Келиңиздер эми, коноктор, каалоо тилектен баштайлык. Бүгүнкү тоюбуздун эң алгачкы сөз кезеги, биринчи жамаатты бул жерге чакырайын. Каалоо тилек, ак батабызды беребиз деп келишкен жалпы туугандар Айжандын ата Жок, бул дүйнөдөн өтөр беле? Шиңгилиңден бир татым татсам эгер, ширин ширин кеп салып. Кол чаап турабыз, меймандар. Каламбы деп адашып, ой, абайладым, болдуң эми эңсеге. Өңгүлө, өскүлө, бала чакалуу болгула. Дайыма ушу Кыргызстанга келечекте ушу кызмат кыла турган жакшы жакшы кадрлар болгула. Мына, урматтуу кудалар, мына Баткен менен Чүй мына мост болуп, көпүрө болуп, мына куда сөбөк болуп отурабыз. Сиздерге дайыма мен курсанмын. Азыр мен сиздерге бир кичинекей оюн кылайын, кыска нуска суроолорду берем. Бүгүнкү тоюбуздун, мааракебиздин күнөөкөрү Айжан тууралуу кичинекей суроолор. Ошолорго туура жооп бергендерге бизден той ээлеринин атынан приздер бар. Биринчи суроом, туугандар: Айжандын толук аты жөнү, фамилиясы кандай аталат? Фио, Фио. А, кана, келиңиздер, келиңиз. Саламатсызбы, атыңыз ким? Бактыгүл. Бактыгүл, келиңиз. Ибраимова Айжан Шералиевна. Туп туура, кол чабуулар, приз берелик. Кана, Бактыгүл айымга приз берелик. Кийинкиси: Ибраимова Айжан Шералиевна кайсыл жылы, кайсыл датада төрөлгөн? Кана, келиңиздер, тай журту. 1994-жылы 5-майда. Туура, кол чабуулар, приз. Майрамдык дасторкондон орун алыңыздар. Ал эми биз болсо дагы да болсо шаң шөкөттү жана ак баталарды, ак тилектерди улай берелик. Илгери илгери өткөн заманда кыргыз деген эл болгон экен. Анан ошол учурда ак өлөң менен кеминден биригип, туугандар, кудалар Баткен тарапка куда түшүп, кыздын колун сурап келишет экен. Ал эми ал чоң маараке жайлоонун Кайнар деген тоосунда өтүп аткан экен. Ошол Кайнар тоодон Самат деген тамада баатыр бир маалда жалпы Таалай куда менен Жылдыз кудагыйдын туугандары каалоо тилек ак батага чыгып бергиле деп суранган экен. Ошол кезде эки тараптын туугандары баштарын өйдө көтөрүп, столдон туруп, мени көздөй басып келет экен. Алло, алло, бул сенсиң? Ооба, мен, ырдай бериңиз. Мен Самат. Айтам салам, ооба, жолуктуңбу? Саламатсыздар, сонун туугандар, келиңиздер, дагы да болсо ырларыбызды уланталык, кийинки ырды угуп туралык. Келин пришла, чай налила, и родители кайфует. Келин пришла, чай налила, и родители кайфует. Золушка деген суп сулуу кыз жашайт. Золушка бул үйүндөгү жумуштардын баардыгысын өзү жасайт, ал эми апасы менен жанындагы эки кызы таптакыр жумуш. Асмандагы чымчыктарды көрүп атасыңбы? Ооба. А мен килейген люстрадан башка эчтеке көргөн жокмун. Тамаша, тамаша, тамаша. Гүлдөрдү терип улантабыз, гүлдөрдү терип. Золушка таза абада сейилдеп, кыял. Золушка айланып, кыялданып өзүнчө. Гүлдөрдү терип, гүлдөрдү терип жерден гүлдөрдү. Гүлдөрдү терип. Гүлдөрдү асмандан да эмес, жерден терет. Жерде өсөт да гүл. Гүлдөрдү терип, гүлдөрдү терип, жыттап, жыттап. Золушка козу карын терип, козу карын терип, жыттап, ал сасык жөнү. О! Мына. Ооба. Бияка келет. Принц Золушканы карап, жакшылап карап, Золушка, кетпе, бери тур. Бияка тур. Золушка! Золушка коркуп кетип, оу, оу, мяу. Тамаша, андай эмес. Мен сизди бийге чакырсам болобу? Мен сизди бийге чакырсам болобу? Деген кезде Золушка: «Албетте болот». Албетте болот. Деди дагы, принц колун сунуп, Золушканы бийге чакырды. Сиздики эшек болуп калды, куда. Мындай кыргызбыз да, атка секирип минебиз. Бирок сиз секирбей эле мине берсеңиз болот экен. Мындай эле минип коюңузчу. О. Кичирээк ат да. Пони ат. Пони. Атка минип, характери ушунчалык начар болгон. Сволочь! Кандай? Сволочь! Кечээ кайда болдуң? Кечээ кайда болдуң? Иә. Деп Золушканы бурчка такап аткан кезде ары жактан ак боз атын минип алып, кол чабабыз калгандарыбыз. Ay, mami, mami, tú eres mi cielo, mi luna, mi única fortuna. Ay, bonito, papito, mi Колдоп туралы, кол кана. Кичинекей бөбөктөр, келгиле. Ай, азамат, мына сага карабачы, бетине сонун сүрөттөрдү тарттырып. Кана, келгиле, кичинекей бөбөктөр. Ты киргиз, да? Да. Кайрат, здесь что происходит сегодня? Свадьба. А тойго вообще коноктор эмне себептен келишет, айтчы, эмнеге келишет? Куттуктаганыбы же бийлегениби? Кошумча келди. Кошумча? Аны кайдан билесиң? Кошумча бергени келишет. Кыргызстандын президенти ким? Путин. Сенин көзүң ачык окшойт, э? Келечекти көрүп атат го, чиркин. Жолдош Сапарович, Ташболот тайэке, Дүйшө куда, Аскар чоң ата, Эргеш досу, Аяш аталардан, Гапар тайэке, Атамали чоң ата, Курманбек куда жана Жеңиш байкелер, келип бериңиздер. Аты аталган инсандар уча табакка өтүп бериңиздер. Ал эми Жаркылдап жүргүн, жакшы өмүр сүргүн, кайын журт жакын, кадырын бил. Жолу даңгыр болсун, өмүрү узун болсун деп бир алакан чаап коюңуздар, меймандар. Ал эми тоюбуздун соңунда кызматыңыздарда Самат Эркинбеков болду. Мага да бир кол чаап коюңуздар. Ар дайым элибизде жакшылык жана майрамдар көп болуп турсун. Кудайым буюрса, эл ичинде жалаң гана сонун күндөр Кудай Таалам насип кылсын. Эки жашка Аллах Таалам эки дүйнө бакытын берсин, ырыскысы менен ыйманы менен чогуу берсин. Ушу менен бүгүнкү мааракебизди, Айжанды узатуу кечесин жабык деп жарыялаймын. Үйүңүздөргө аман эсен жетип алыңыздар. Кудайым буюрса, кийинки тойлордон көрүшкөнчө дейли. Жакшы барыңыздар, куда кут болсун. Сууга алдырбагын.